Өндіріш экономиканың ең қубаттуы бөлігі. Өндіріш өніксе өлкі өнігіт. Мамлекет соңғы жылдары ири өндіріштік ишканалар инвестиция салып жатады. Мұнай жана газ өндіру бойынша өлкөбіздегі ири өндіріштік ишкананың бірі Қошқарата шарындағы Қырғыз Нефтігаз ашық акционердік қоғамы. Ишкананың техникалық экономикалық көрсеткіштеріне тоқтала тұрған болсақ, соңғы 3 жыл аралығында чоң жетішкендіктерге жеткен. 2021 жылы 173 000 тонна мұнай өндірілді. 2022 жылы бұл көрсеткіш 178 000 тоннаға чықты. Ал эми 2023 жылы өндірілген мұнайдың көлемі 184 000 тонна болған. Газ өндіруде де жақсырулар бар. 2021 жылы 22 миллион метр куб газ өндірілді. 2022 жылы 29 миллион метр кубқа жетті. Өткен жылы газ өндірудегі атқарылған көрсеткіштер 27 миллион метр кубты түзді. Кыргыз Нефтегаз ишканасынын 2023 жылдын жыйынтыгы менен тапкан кирешеси 2 миллиард 621 миллион сомдон ашкан. Бюджетке былтыр салык төлөм катары 1 миллиард 477 миллион сом төлөгөн. Социалдык камсыздандырууга 469 миллион сом. Ошондой эле мамлекеттик үлүшкө болгон дивиденттин төлөмү 857 миллион сомду түздү. Жалпы болуп мамлекетке болгон төлөмдөр 2 миллиард 803 миллион сомго аткарылды. Бургулоо иштеринин планда каралган 61 615 метрдин ордуна иш жүзүндө 61 826 метр бургулоо иштери жүргүзүлдү. Мунун баардыгы ушу финансы техника экономикалык көрсөткүчтөрдүн жогорулашы менен, нефтин өндүрүүнүн көлөмүнүн жогорулашы менен, ошондой эле ишкананын жакшы пайда табуусу менен ушундай жетишкендиктерге жетиштик. Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коому материалдык техникалык базасын жакшыртууга өзгөчө көңүл буруп келет. Акыркы 3 жыл ичинде 90 даана атайын техника сатып алынган. Бүгүнкү күндө технологиялык транспорт башкармалыгында 332 даана техника бар. Бизде өтө көп жаңылануу болду. Техникаларды өзүңөрдөр көрүп турасыңар. 21 жылдан баштап 90 даана жаңы техника алынды. Онун ичинде автомобильный техника бар, трактордун техника бар. Жумушчулардын иштөө шарты дагы азыр жакшы болду мына. Азыр биз бүгүнкү күнгө караганда мына баардыгы бөлүмдөрдү техника менен камсыздап берип атабыз. Жаңы техникалардын келиши менен иш ыргагы оң жагына өзгөргөн. Капарбек Касымбеков 31 жылдан бери Кыргыз Нефтегаз ишканасында айдоочу болуп иштеп келет. Бул аралыкта өндүрүштөгү түрдүү техникаларды башкарган. Көп жыл бою эскирген техникаларды иштетүүдө кыйынчылыктар көп эле дейт. Жаңы келген техникаларга GPS коюлуп, айдоочулардын иш аракети ар дайым көзөмөлгө алынган. Линияда жүргөнүңдө бар жок көрсөтөт да, аяк бияка кирбейсиң, туура барып, туура келесиң. Бир жак барсаң көрүнүп калат. Сарака парага ала албайсың, алсаң билинип калат. Ушундай да, бул жакшы нерсе экен. Өкмөттүкү нурдай албайсың да жакшы. Өкмөткө польза болду да, биз үчүн да жакшы болду да. Коркпойбуз, үркпөйбүз. Ошо линияда барабыз, иштеп келе беребиз барып. Мындан мурун бизде баардык техникалар эски болгон да, баардык эски техникаларды иштедик. Мына эми жаңы техникалар келди, жакшы иштер болсо жүрүшүп атат, кудайга шүгүр. Ишкана ушул жылы кубаттуу бургулоочу жаңы техниканы ишке киргизген. Барс 140 деп аталган жүк көтөрүмдүүлүгү 140 тоннага барабар болгон мунай скважиналарын бургулоочу агрегаты ишкананын буйрутмасы менен жасалып, Россиядан келген. Эски буровойдон караганда жаңы буровойдо иштеген иштин жумуштун алдыга жүргүзүүсүн көрсөтөт экенин мына өзүбүз көрүп атабыз. Негизги иш жакшы кетип атат. Кудай кааласа мына 4 күн 5 күндө 800 метрден ашык баштайт, 900 метрге жетип калдык. Бул эми кандай десем, иштин алдыга жүрүүнүн эң биринчи негиздери болуп эсептелет. Өзгөчөлүктөрү бизде убакытты экономдолуп атат, бургулоо процесси качественный жүрүп атат. Кыргыз Нефтегаз ишканасы техникалык базасын жаңылоо менен катар чалгындоо иштерин жүргүзүп жатат. Сузак районунда изилдөө максатында мунай жана газ багытында бургулоо жумуштары башталды. Кен орун алган жердин өнөр жайлык маанисин толук аныктоо үчүн алгач аймактын геологиялык түзүлүшүн изилдөө зарыл. Учурда 1400 метр тереңдикке чейин бургулоо иштери жүргүзүлдү. Жалпысынан 3000 метр тереңдикке чейин казуу пландалган. Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коомунун балансында иштетилип жаткан 14 мунай жана газ кени бар. Быйыл өзүбүзгө биз чоң иштерди пландаштырганбыз. 30 скважинаны быйыл кудай буруса бурение менен жалпы бурит этебиз. Анан тышкары
гидроазыр класса деп коюз, нефтинин скважинадан буритети фот көргөндөн аны көбөйткөнгө 35 скважинаны пландаштырып атабыз. Бүгүнкү күндө уже долгорулуп бүтүп, тендер менен такталып, компания ушул жердегиле инвестициялык компания ушул жерде утуп алды, аны ушул иштерди жакын арада баштайбыз. Кыргыз нефтегаз ишканасы өндүргөн чийки мунай заты Жалал-Абад шаарында жайгашкан Кыргыз Петролиум компания мунайды кайра иштетүүчү заводуна кайра иштетилип, бензин, дизель жана мазут чыгарылат. Аталган заводдун 100% акциясына Кыргыз нефтегаз ээлик кылат. Бүгүнкү күндө КНГ жана КПК ишканасынын жетекчилери мунай заводду 2026 жылга чейин модернизациялоо иштерин бүтүрүү иш аракетин көрүп жатышат. Эгер завод модернизациядан өткөрүлсө, дүйнөлүк стандартка туура келген К5 үлгүсүндөгү, башкача айтканда, АИ-92 жана АИ-95 маркасындагы күйүүчү май чыгарылат. Учурда техникалык экономикалык негиздемеси даярдалып бүткөн, каржы булактары табылып, тийиштүү тараптар менен тиешелүү келишимдер түзүлүп жатат. Ал жерде геологопоискадан баштап, бурение, добыча и КПК-да бизде бүгүнкү күндө переработка болот. Биз прессада деле, өзүбүз деле мондай отчеттерди айтып келебиз. Бүгүнкү күндө Кыргыз Петролиум компания, Кыргыз нефтегазынын жетекчилиги, жалпы өкмөт менен президенттин колдошу менен бүгүнкү күндө чет мамлекеттик американский компания менен договор түзүлүп, Кыргыз Петролиум компания бүгүнкү күндө ошо модернизация жолуна түштү. Кудай буруса, быйыл ошо бир айдын ичинде ошо иштер бардыгы башталат. Ал модернизациялар бүтүп калса, Кыргыз Петролиум компания акыркы качествога, мировой качествога жооп берген К5-К4 деген ошол бензиндерди, дистоплиоларды ошол жерде чыгарып баштайт. Жалал-Абад облусунда ири өндүрүштүк ишкананын бири майлуусуз лампа заводу. Бүгүнкү күндө жаңы өндүрүштү өздөштүрүүгө камынып жатат. Аталган ишкана борбордук Азиядагы электр лампаларын өндүрүү боюнча алдыңкы ири завод болуп саналат. Ал 40 ашык электр лампаларын, декоративдик көчмө тигүү, автомобиль жана жарык диодтук лампаларын чыгарат. 60 жылдан бери завод ысытуу жана автомобиль лампаларын өндүрүү жаатында алдыңкы орундарды ээлеп келет. Азыркы учурда заводдун өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 70 миллион дана электр лампасын өндүрөт. Заводдо эмгектенген кызматкерлердин саны 1400 ашат. Өндүрүлгөн электр лампалардын болжол менен 20-30% ички рынокто сатылат, 80-70% болсо экспортко кетет. Лампа заводдун продукциясы Россия, Казакстан, Түркмөнстан, Азербайжан, Грузия сыяктуу өлкөлөргө экспортолот. Адамдар милеттер болот. Ошону ар бир этапта булар бирок өткөзбөй жогорку сапаттагы продукцияны чыгаруу керек да биздин максаттарыбыз, негизги максаттарыбыз. Ошондуктан ар бир линияда өзүнүн планы болот. Техническая обоснованная нормасын ошого карап туруп, бригада бул показательдер коюп, технико-экономический технологический показательдерди булар бир ай ичинде толугу менен чыгарыш керек. Мамлекет заводдун ишин өнүктүрүү максатында лампа заводду карамагына алып 1 миллиард сом бөлгөн. Ал каражатка өндүрүштүк меш модернизациядан өткөрүлгөн. Ошондой эле абадан кычкылтек менен азотту бөлүп берүүчү бөлүк жаңыланган. Мамлекет тарабынан 1 миллиард сом акча бөлүндү. Аны биз турган печканы полный модернизация кылдык. Бул ошол 1966 жылдан бери курулган боюнча мындай полный модернизация болгон эмес болчу. Эми азыр жаңы печка менен дагы буюрса бир 10-15 жыл кыйналбай иштейбиз деген үмүттөбүз. Дагы башка эмнелерге жумуш алат? Ошол 1 миллиарддын алкагында кислородный разрядительный установка деп коет. Воздух разрядительный установка деп коет деген. Ал абадан кислород менен азотту бөлүп бере турган установка жана сиздер көрүп көргөндөй. Ошол 1 миллиард ичинен установканы дагы курдук. Себеби ал оборудованиебиз дагы 66 жылдан бери эскилиги жетип
бузулуп бизди кыйнап аткан болчу. Эми азыр жаңы установка менен ишканабыз үзгүлтүксүз иштеп калат буюрса. Белгилей кетсек, заводтун чоң пландарынын бири айнек бөтөлкөлөрдү жана банкаларды өндүрүүнү өздөштүрүү. Бул этапта жабдууларды орнотууга даярдык көрүлүп, кошумча имарат куруу боюнча курулуш иштери башталганы жатат. Андан тышкары айнек идиштерин жасоочу машина дүйнө жүзү боюнча алдыңкы айнек технологиялык камсыздоочу компаниясынан сатылып алынат. Лампа заводто мерчемделип жаткан жаңы өндүрүштөрү иште баштаса, жаңы жумуш орундары түзүлөт. Биринчи даяр продукцияны алуу 2024 жылдын ноябрь айына пландаштырылууда.